Атабек Азизбек улы эстакадалы көпрөнүн курулушу кыш мезгилинде да жүрдү дейт. Суукта бир аз кыйналганы болбосо кышында көп жумуш бүткөрүлгөн. Эми болсо күн жылып жумуш кызып турган убак. Анын үстүнө иштеген ишине жараша айлык маянасы да жогору. Жерде саат 8:00 иш башталат. Саат 8:00 8:00 чейин иш болот. Айлык өзүнүн иштегенге жараша. Канча көп иштесек өзүгө ошончо айлык көп чыгат. Учурда арматура жаткыруу, бетондоо иштери жүрүп жатат. Көпрөнүн сапатын үч мекеме уюмдар кылдат көзөмөлгө алууда. Алар мамлекеттик экотехинспекция кызматы, атайын техникалык жана автордук көзөмөлдө. Учурда курулушту эки ишкана жүргүзүп жатат. Курулуштун сапаты заказчик тарабынан бизде технадзор келип, ушул жерде эртеден кечке биз менен аралашып бирге жүрөт. Андан сырткары авторский надзор болот. Авторский надзор дагы, технадзор дагы бетон иштерибиздин 65-70% бүтүп калды десек жаңылышпайбыз. Эстакадалы көпүрүнүн курулушу каражаттын жоктугунан бир канча убакытка токтоп калган эле. Бирок 2014 жылдын ноябрь айында президенттин кийлигишүүсү менен курулуштун экинчи этабы башталган. Учурда каражат боюнча маселе жок. Өткөн жылы баардыгыңыздарга маалым болгондой президентибиз Атамбаев Алмаз Шаршенов ушул жерге келип көпүрүнүн курулушунан ордунан таанышып элдин кыйналып атканын көрүп Россиялык гранттан 669 миллион сом акча каражатын ушул көпүрөнүн үч этабына деп бөлүп берген. Бүгүнкү күндө акча каржылоо жөнүндө маселе жок, акча жетишерлик. Узундугу 264 метр, ал эми туурасы 24 метр болуп эсептелет. Эми жакшы ийгиликтүү бүтүп кетсе, жакшы болот эле. Ушул мозго көптөгөн чоң каражат кетип баратат. Учурда жумуш белгиленген мөөнөттөн бир ай алдыда кетип жатат. 70'ten ашуун куруучулар иштеп, техника күчү да жетиштүү. Көпүрө план боюнча 2015 жылдын күз айларына бүткөрүлөт. Актыгүл Жигит кызы Жылдызбек Болотбеков, Коомдук 1-канал, Ош шаары.